Мен аялы бар эркекти жакшы көрүп калдым. Мына ушул туура эле сезимби, жооп берип койсоңуз деп кайрылышкан. Ооба, эгерде бул сезим таза болсо, бул сезим ишеничтүү болсо, бул сезим өз орду менен келсе, мында эч кандай шек күмөн жок. Аял кишинин турмуш курган, келинчеги бар эркекти сүйүп калуусу бул табигый нерсе. Бул эмне жөнүндө кабар берет дегенде, бул ошол Кудай Тааланын өзүнүн өкүмүндөгү аялдардын бир канчасы бир эркекке келинчек болуу табиятында бар нерсе экендиги жөнүндө кабар берип турат. Ушул эле нерсенин тескерисин карап көрсөңүз, бул такыр мүмкүн болбогон нерсе. Себеби дегенде, эркектер кайсы бир аялга көзү түшүп, ага ашык болсо дагы, анын күйөөсү бар экендиги уккан соң, ал дароо ал нерседен баш тартат дагы, бул нерсеге жакындабагандын жолун издейт же болбосо анын көкүрөгүндө ага болгон сезим деле эмне өөрчүбөйт. Ошондуктан эгерде сиз ашык болгон эркек сизге болгон ашыктыгын билдирип, сизден болгон сүйүүнүн, сезимдин ордун актай турган эркек болгон болсо, анда бул маселеде аягына чейин жетип, мына ошол таза сезимдин, таза сүйүүнүн ырахатын көрсөңүз болот. Андыктан бул жерде эч кандай туура эмес кадам деп мен айта албайт элем. Эгерде, дагы бир жолу кайталаймын, эгерде сиздин ошол сезимиңизди, ошол ашыктыгыңызды актай турган эркек болсо.